Адахан Кимсанбаевич, бир күндүн ичинде 20дан ашык саясатчы, укук коргоочу, активисттерди кармап, бир түндүн ичинде баш коргоо чарасын аныктады. Сиздин эсиңизде барбы ушундай массалык түрдө камоо Кыргызстанда? Кыргызстанда мындай нерсе эсимде жок, бирок Германияда 33-жылы мындай окуя болгон, 35-жылы ушундай окуя болгон. Эсиңиздерде болсо, ошол китептердин баарын алып чыгып, көчөгө алып чыгып өрттөп, элдин баары көчөгө чыгып алып, ошол саясатты колдоп Берлинде, эсиңизде барбы? Ушул тарыхта эң көп көчөгө чыгып колдоо ошол 33-, 35-жылдары болгон, Гитлерди колдоп чыгышкан. Биздин кыргыз тарыхында 20 кишини 21-си кармалып атат. Бир заматта эле даяр болуп, эртең менен дем алыш күнү, базар күнү, момундай болуп үйлөрүнө жетип барып, үйлөрүн тинтип, баарына кандайдыр бир айып тагып алып кетип, бир өтө оор кылмышкерди кармагандай кылып кармашып алып кетип бараткандыгы, мындай жосун биздин кыргыздын өздөрү жакшы көргөн 32 жылдык тарыхта болгон эмес. Мындай болушу мүмкүн да эмес. Бул аябай чоң жапайычылык. Менимче, бул кыргыз мамлекетине, биздин элибизге эл аралык деңгээлде жакшы бир абийир алып келбейт. Буга сөзсүз түрдө бир жакшы эмес таасирлер болот. Арызданышып атпайбы, бизге инвесторлор келбейт деп. Келбейт. Мындай башаламан болуп аткан өлкөгө инвестор эмес, жөн эле мындай бир келип кабар алып кетейинчи деген коноктордун да келиши кыйын. Ошол оппозициянын жолугушуусу деп эл арасында айтылып калбады уже. Ошол жолугушуу эмнеден улам мындай чогулуп калдыңар? Ким чогултту эле, ким демилгечи болду эле? Сизди билем, көп эле учурда саясатчылар менен жолуга бербейсиз. Жок, мен ошол жердеги жыйналып аткан адамдарды соңку 5 жылда, 7 жылдан бери көрө элек адамдар бар. Бүгүн Мамбет Сабылов интервью бериптир. Мен координатор болуп, баарын башын бириктирейин деп мен жыйнадым эле, мен телефон чалдым эле, мен жыйнап чогулттум эле дегендей кылып. Себеп ал киши дагы ошол Кемпир Абаддагы кырдаал боюнча Өзгөн районунда өткөн элдик курултайга барып катышкан. Элдик курултайдын чечиминде ушундай болгон: ошол комитет түзүлсүн, комитет өзүнүн ишин алып барып, мүмкүн болушунча биздин жерибизди, суубузду бөтөн жака кетпей сактап калууга аракетиңерди жасагыла деген тапшырманы берген. Ошол тапшырмадан улам жыйнаган болсо керек. Мага менин жардамчым чалды, бир эмес, үчүнчү жолу чалып атат: «Агай, эмне деп жооп берейин, барасызбы, барбайсызбы?» — дегендей кылып. Анан биз Исхак Абсаматович экөөбүз акылдаштык. Биздин саясий көз караштарыбыз, жашоодогу принциптерибиз ар түрдүү болгонуна карабай, ошол бир тамчы суу үчүн, элибиз, жерибиз үчүн ар кандай маселе болгон болсо баралы. Болгондо дагы бул Кемпир Абадты сактап калуу комитети түзүлүп атат. Ал жерде оппозиционерлердин жыйыны эмес, бул ушул Кемпир Абадты сактап калуу комитети. Мына ушул максатта бардык. Ал жерде мындай бир чектен чыккан, андай мындай деген сөздөр болгон жок. Азыркыдай болуп көбүртүп, жабыртып, көкөлөтүп айтып аткан маселелер ал жерде каралган жок. Баары ушул мыйзам чегиндеги маселелер. Мүмкүн, биз тааныбаган жаштар көп экен, эмоционалдуу түрдө биз кайрылып эле атабыз, кайрылып эле атабыз, алардын кулагына илинбей атат. Мына ачык айкын талкуу болот деп эки жолу тең алдап кетишти. Биз кечээ тиги жагына да катыштык, бизге да ачык болот деп айткан. Керек болсо чакырылган кишилер кирбей калды деп эмоционалдуу түрдө, ал түшүнүктүү, ушундай сөздөр айтылышы мүмкүн. Андан көрө элди жыйнаш керек. Эл тагдыры бул элдин өзүнүн колунда болуш керек. Митинг өткөрмөйүнчө булар укпай калды, себеп кулактары дүлөй болуп калды деген сыяктуу бир ушул таризде сөздөр айтылган болушу мүмкүн. Бирок жанагы азыр эле күлүп айтып атпайбызбы, сиз элестетесизби, булар бийликти басып алып өздөрүндөй көрөт да. Ар бир киши өзүндөй көрөт да башка кишини. Мына булар бийликти басып алууга аракет жасашты. Бийлигиң өзүңө кут болсун, айланайын. Танка менен сүйрөсөң барбай аткан бийлигиңе ким барат бүгүн? Кечээ окуп калдым жанагы интервьюсун: «Баары менен жолуктум, баары макул болгондой» деп. Калп, калп. Макул болгондой эмес, биз тескерисинче айтып атканбыз: эл менен талкуу кылайлы. Эл макул болсо, көрөлү. Макул деди, барды, Өзгөнгө барды, жабык эшик артында өткөрдү. А чыныгы элдин бул маселе боюнча пикирин биз массалык маалымат каражаттарынан, социалдык тармактардан көрүп атабыз да. Элдин баары буга караманча каршы. Бул бир жагы. Экинчи жагы, өзү кечээ интервьюсунда айтып албадыбы: биз, дейт, жер жерлерден кишилерди тартып келип, дейт, жыйын өткөрдүк, дейт, ошол өкмөт үйүндө. Жер жерден кишилерди тартып келиштин кажети жок. Ошол жердеки нааразымын деп, мен буга макул эмесмин деген азаматтарды тартып келип сүйлөшпөйсүңбү? Алар кирбей калбадыбы? Алар кире алган жок да, катыша алган жок да, сүйлөсө дагы сүйлөтө коюшкан жок да. А сыртка, кеңири коомчулукка алардын сөзү угулган жок да. Ал эмес, Жогорку Кеңеште талкуу болуп атканда жабык болуп атпайбы. Эмнеден жабынып атышат, эмнеге жашырынып атат? Мына бир эле камера иштеп атты. Көрсө, ал, мен айттым: бул камера кимдики, мунун кандай өзгөчөлүгү бар? Ташиев айтты: бул биздин камера деп. А ошол камерадагы тартылган кээ бир сюжеттер Өзбекстандан чыгып атат. Демек, бул кимге иштептир? Эмне үчүн ал камерадагы, ошол жердеги болуп аткан сөздөр, сюжеттер ал жака чыгып кетип баратат? Кантип чыгып кетти? Ким берди? Кимдин алдындагы отчет болду ал? Бул чоң суроолорду жараткан маселе. Жыйын деп калдыңыз. Ошол бул Бишкекте өткөн дагы, Өзгөндө өткөн жыйында дагы мындай бир нерсе ачыкталып, мындай түшүндүрүлдүбү? Ошол эле азыр протоколдор ачыкталсын, биз көрөлү деп атышат да. Эч нерсеси ачыкталган жок. Ал эмес, биздин мына Чыңгыз Айдарбеков жөнүндө маселе болуп атпайбы, анын кызматтан алынышы мыйзамсыз болуп атпайбы. Бизде регламент бар да. Аны Гуля Кожокулова дагы айтып чыкты, биздин бүтүн Кыргызстан фракциясы айтып атабыз: андай жол менен болбойт, баардык нерсени жасагыла, бирок мыйзам жолу менен жасагыла дегендей. Анан биринчи мен суроо бердим: бул комитеттин форматындабы жыйын десем, жок деди, бул парламенттик угуу. А парламенттик угуу болсо, 10 күн эрте таратылышы керек, массалык маалымат каражаттары сөзсүз түрдө камсыз болушу керек. Себеби парламенттик угуу жабык өтпөйт, момундай талкуу. Комитеттикинде деп айтты. А комитеттикинде болсо, жок дегенде тиги материалдар жума күнү берилиш керек, эң кеминде дегенде 3 күн калганда берилиш керек. А биз ушул маселени карап атабыз, колубузда жок да. Адилет министрлигинин тыянагы жок, Тышкы иштер министрлигинин тыянагы жок. Кантип карайбыз деп канча жолу какшадым мен, бирок ошого карабай өткөрүштү. Бирок түштө, кечинде жумуш бүткөндөн кийин, саат 6дан кийин жыйналышып, бир эмес, эки жолу орун которушуп өткөрүшүптүр комитеттин жыйынын. Мен жок. Өттүбү комитет? Комитеттин жыйынын өткөрүшүптүр, өткөргөндөй болушуптур. Жабык эшик артында кандайдыр бир себептер менен өткөрүп, эми ошого кол койбой атат деп атат. Кол койбош анын эрки, бирок түшкө чейинки, түштөн кийинки өткөргөн жыйындарынын өзү мыйзамсыз эле. Айдарбековдун бир жаңылыштыгы: менин колумда тийиштүү кагаздар жок, биздин регламент бузулуп атат, ошондуктан мен жыйын өткөрө албайм деп туруп кетип калыш керек эле. Ушул жерден жаңылыштык. Анан эми кол койбой койду, каршы чыкты деп кызматтан алабыз деп, аны кызматтан алдырып, анын элчи деген макамынан дагы жоюп, мындай бир өч алуу, баягы балалыкта, баягы бала бакчадагы, мектептеги мен биринчи атаман, сен экинчи деп, ошол сыяктуу бир өтө бир мамлекеттик деңгээлдеги саясатты өтө баягы кум ойногон балдардын деңгээлине түшүрүп алгандык мамлекетке, бийликке бир жакшы абийир алып келбейт. Анан кошуна мамлекеттер карап турат. Ошондо бул жагы кандай болуп калды? Комитетте отурган көпчүлүк депутаттар колдоду деп атышат. Ошол эле учурда Чыңгыз Айдарбеков комитет төрагасы катары кол койгон жок. Ооба. Комитеттиктен аны кетиришти, жаңы комитет төрагасы шайланды. Эми бул эмне болот? Жаңы төрага кол коебу ага? Деги эле бул маселе эми кандай болот? Ал кол кое турган болсо, жаңы төрага, бул палатага чыгарылабы же кандай болот, эмне болот? Эми палата деп, Самат энем, көбү айта берет да. Палата деген жок бизде, бизде Жогорку Кеңеш бар. Палата деп айтып атат, эми Чеховдун алтынчы палатасы сыяктуу болуп атат да эми. Жалпы жыйынга деген. Жалпы жыйын, оорукчандардын топтолгон жериндей сыяктанат да палата деген. Бул Жогорку Кеңеш деген бар. Кийинки келген төрага өткөн жыйындын, комитеттин жыйынындагы чечимге кол кое албайт, кол кое албайт. Бирок орун басарларына кол койдурганга аябай катуу аракеттер жасалып атат. Орун басарларынан да канчасы катышты, билбейм, бирок алар да кол койбой, караманча каршы болуп атышат. Анан эми баардык нерсенин аягы бар да. Коркутуу, үркүтүү, ал бул азыркы бийликтин эң күчтүү бир акылың менен болбосо дагы кара күчүң менен деген сыяктуу болуп, мындай бир күчкө салып, тийиштүү бир чечимдерди кабыл алабыз дегендей багыт менен баратышат. Бирок мейли, мүмкүн, бир жыл гүлдөйт, мүмкүн, 2 жыл гүлдөйт, бирок акыр аягы келет, сөзсүз келет. Бирок тилекке каршы, аны эч бир мындай бир эске алган киши жок да. Азыр баары ушу биз айткандай болот, биз дегендей болот, биз көпкө келдик, биз түбөлүктүүбүз деп алтынчысы баратат да. Азыр келгендердин баары түбөлүккө келгендей келишкен да, туурабы? Ошол сыяктуу эле каталар, баягы эле. Демек, жаңы төрага, комитет төрагасы кол кое албайт экен да? Жок. Жаңы жыйын өткөрүш керек болуп анда. Ага жаңы жыйын өткөрүү керек. Эгерде комитет колдоп койсо, анын тагдыры андан ары эмне болот? Андан ары карай президентке барат. Анан президент кол коюш керек. Кол койгондо кандай? Эки өлкөнүн жетекчилери кол коюлат. Эки өлкөнүн кол коюлгандан кийин кайра Жогорку Кеңешке келет. Ратификация. Ратификацияга. Себеп жердин тагдыры ошондой оор, 1 сантиметр өзгөрсө дагы мына ушул тепкичтерден басып өтүш керек. Ал кыйкырышып атпайбы жана: «Мадумаров ал жакты берип берди, Мадумаров бул жакты берип берди». Мына өздөрүнүн башына келип атат, түшүнүп атат. Жалгыз Мадумаров эмес, бүтүндөй Жогорку Кеңешиң бере албайт. Мадумаров эмес, президентиң бере албайт. Мына ушул тепкичтерди, баскычтарды басып өтмөйүнчө эч ким эч нерсе бере албайт. Мына эми өздөрүнө өздөрү каршы чыгып атат. Кое бербейби, бере бербейби? Жок, Жогорку Кеңеш керек. А Мадумаровго келгенде ыркыратып ыркыратып баягы фабрикаларын кое берди. Буларды билесизби, Самат мырза, бул илгертен түзүлүп келаткан бир программа. Сөзсүз бул деңгээлге келебиз. Ушул деңгээлге келгенде Мадумаров сөзсүз өзүнүн каршы пикирин айтып чыгат. Ошо каршы пикирин айтып чыкканда эмне кылып оозун жаабышыбыз керек, элдин алдында каралашыбыз керек, түк башын көтөртпөй кылгандай кылып каралашыбыз керек. «Чыккынчы!» деп кыйкырды. Садыр Жапаров өзү «Чыккынчы!» деп, соттун чечими жок, башкасы жок, кыйкырды. Шайлоо башталды. Ошондогу кыйкырыктардын баары азыр эми эсине түшүп атат. Демек, Коопсуздук кеңешинин катчысы Мадумаров эмес, өлкөнү жетектеп атам деген сен да бере албайсың, 1 сантиметр жер бере албайсың. Эми кандай болуп калды? Эми билесизби, илгертен баштап ушундай болгон да. Мисалы, Жусуп Абдрахмановду эмне деп каралаш керек эле? Жусуп Абдрахманов деген эми азыр соңку кезде ар бир көрүнгөнгө айта берип, сөздүн баркын кетирип койду. 100 жылда эмес, бир 1000 жылда бир келчү азаматтын бири эле да. Эми элестетпейсизби, 30га чыкпай отуруп Казакстанда жаштар комитетин башкарган инсан, Москвада ЦКда жападан жалгыз ошол кездеги иштеген кыргыз жигит, ошол Москвада, Кремльде иштегендерге караганда сабаттуураак жазган орусчаны, кыргыздын бир мындай бир өчпөс жылдызы, чолпон жылдызы, кандай азамат. Ушуну да каралап, эмне деп каралашты, билесизби? Кыргыз мамлекетин өзүнчө чоң өлкө кылам деп атат. А деп аткандарды, ушундай деп атат деп жазгандар ким экен? Жалаң биздин кыргыз азаматтары экен. Анан Сталинге жумшайт. Сталин эмес, Сталин таптакыр, керек болсо ошол Сталин өзү жиберген Кыргызстанга. Бул ошол борбордук комитетте иштеген инсан. Улам улам артынан жазып олтурушту, улам улам кыргызды бөлүп кетем деп атат, эл бузар болуп атат, тигинтип атат. Мына бүгүн эле Масалиев экөөбүзгө, жанакы 21 кишиге тагылып аткан эле жарлык. Анан эгер ошондой болсо, карагыла дейт да Сталин. Карагыла дегенде кудай берди деп барып дубалга такап ата салган ким? Биздин экөөбүздүн кандаштарыбыз. Мына азап, кыргыздын азабы ушунда турат. Андан кийинкисин караңыздар, Орозбековду, Абдыкадыр Орозбековду дагы күнөөлөгөндө эмне деп күнөөлөп атат? Айланайын, карагылачы, мына ушул азыркы жетекчилерден айырмаланып. Ал кишини эмне деген кордук менен, эмне деген сабап, акырында колунда ушул мончого алып барып жуунтура албастан, ошол жерден жан берди. Бирок кол койбой кетти. Баягы кылмыштарын бүт тарткан, ушуга эле кол коюп бер, мен ушул кылмышты жасадым десең, биз сени бошотобуз, бошотобуз. Ит көрбөгөн кордукту көрсөттү. Ушул киши кол койбой койду. Ал күнөөнү жасаган эмесмин мен деди. Бүтүндөй эмне болду? Жала. Эмне болду? Жусуп Абдрахманов дагы биринчи жетекчи катары өкмөттүн, Абдыкадыр Орозбеков дагы биринчи өлкө жетекчиси катарында, экөө тең ошол эле доордо кайра акталды. Ушул пастыкты бүтүндөй жараткан ким экен? Ошол кездеги эле Пишпекте отургандар экен. Муну Марат Ашимович Байжиев, Раматылык аксакал экөөбүз 4 саат видео аңгемелешибизде аябай ачыктан ачык далилдеп айтып берди ушуну. Андан кийинки жетекчибиз ким? Азыр булар асылып аткан Усубалиев. Усубалиевке мен тил тийгизбегиле дедим мен буларды. Муну да каралашып атат. 65-жылы берип берген экен, тигинткен экен, минткен экен. Жок, Усубалиевдин 75-жылдагы токтомун айтпай атат. Усубалиев тескерисинче, Сүйүнбаев экөө кол коюп атат. Өзбекстан 10 жылдын ичинде мойнуна алган милдеттенмелердин бирөөсүн дагы аткарбагандыгына байланыштуу баягы 65-жылкы келишим жокко чыксын, Кыргыз Республикасынын Ош областынын аймагы ошол бойдон сакталсын деген токтом турат. Муну эмнеге айтпайт? Бар, азыр уставда ошол. Бар, 75-жылы номер 74-токтом турат, ал күчүндө, эч ким жокко чыгарган жок. Усубалиевке ушул доомат тартышып атат. Анда Разаковго эмне деген доомат тартты? Бул бүт баарын кыргыз тилинде жасайм деп атат, кыргыз жаштарын көбөйтөм деп атат, институттардын бүтүн баарын кыргыз тилинде окутам деп атат, балдарга ысык тамак берем деп атат. Бул улутчул. Себеп, муну жаман көрсөтүш үчүн эмне кылыш керек эле? Бул киши тазалыктын символу болбодубу, чындыктын символу болду. Аялынын тонуна, жакасына кагаз киргизип коюп, мунун баарын жасаган ким? Биздин азаматтар жасаган. Анан Москвадан комиссия чакырып, бул пара алат дейт. Разаков, айланайын, пара алмак турсун, өзүнүн жеген тамагына и чайына чейин. Мына Балыкчыдагы окуя бүгүнкү күнгө чейин аңыз болуп айтылып келатат. Урушуп жардамчысына, баягы жеген бир кесе боткосуна, эртең менен баратып каша, анан бир пирожкисин, ошону Балыкчыдан канча бир чакырым өтүп кеткенде Наговицын жазып атпайбы эскерүүсүндө. Ал Разаковдун кудасы эмес да Наговицын деген. Ошол келип мени урушуп, акча канча экен, жөнөкөй киши кирип тамак ичсе айлык жеткидейби бир айга десе, баасын билбейм дегенде, эмне үчүн билбейсиң деп урушуп, кайра кайрылып келип, жеген бир кичинекей боткосуна, анан бир баягындай бир кандай токоч дейбизби, пирожки дейбизби, ошонусуна акчасын төлөп кетип аткан киши ушуну пара алат деп Москвадан чакырып, а көрсө байбичесине туулган күнүнө бир тон береке берип, ошонун жакасын тилип, ичине кагаз салып, анан кайра тигип коюшкан экен да. Муну жасаган ким? Биздикилер. Адамды каралаш керек. Мына Разаковду антип каралап атат, Усубалиевди мынтип каралап келди, Абсамат Масалиевичти 90-жылкы окуяны чыгарган деп каралап келди. Демек, эмне кылыш керек? Эптеп бир нерсе деп каралаш керек. Бүгүнкү Мадумаровго коюлуп аткан каралоо баягы чек аралар боюнча дал ошол каралоолордун уландысы. Тилекке каршы, биздин элибиз кийин түшүнөт экен да. Эми сиз элестетсеңиз, Исхак Абсаматовичти элестетиңизчи, базганды көтөрүп алып, ушул өкмөт үйүн карай чуркап баратканын. Кайсы кишинин башына келет? Бийликти басып алам деген аракет жасады, төңкөрүш кылам деп аракет жасап атат. Исхак Абсаматович бул залкар инсандын урпагы катарында, бул киши мыйзамдан кылдай кыйшайбаган киши. Эгерде ким конституциянын деңгээлинде, мыйзамдуулуктун, маданияттуулуктун деңгээлинде болуш керек деп 30 жылдан бери кыйкырып келаткан болсо, бул Масалиев, Мадумаров. Эми ошол күнөөнү артабыз, буларга жүктөйбүз, анан элге каралап көрсөтөбүз деп, баягы бакмаларын 2-3 күндөн бери сайратып кыйкыртып аткандарынын баары. Биз жаратканга шүгүр дешибиз керек, кайдыгер эмес жарандарыбыз бар. Жанагы бир шаардан, бир райондон экинчи районго улам ташып бараткан. Кичке автобустардын баарын тартып чыгарып салды. Аларды көрдүңүзбү, жол сакчы кызматкерлер коштоп баратат. Баалуу, өтө баалуу инсандар да алар. Кечээ бир бала айтыптыр ушуну, конченый деппи, билбейм мен кандай деп айтса болот ал кишилерди. Кечээ эле ошолор ушундай эле болуп колонна менен Сокендин аркасынан жүргөн. Кечээ Өзгөндө кыйкыртып аткан балдардын дагы бүт баарын чыгарып коюптур, кимдер экендиги, Садырга тийбе деп. Айланайын, Садырды коргоп атканда сен кайда элең? Кечээ Садыр түрмөдө жатканда сен кайда элең? Эмнеге ошондо кыйкырбадың, Садырдан колуңду тарт? Бүгүн кыйкырып атат, эки кишиден колуңду тарт. Эки кишиге бирөө эмне кол салып атабы же эки кишини бирөө камап атабы же эки кишинин үйүнө тинтүү келдиби? Ушундай бир, Самат мырза, адамдын акылына дагы, түшүнө да кирбей турган окуялар болуп атат. Кечээ сотто болдук. Баш коргоо чарасы каралып атканда саясатчы активисттердин, ошондо айыптоо токтомунда тергөөчү окуп атат, ошолордун катарында сиздин фамилияңызды да уктук, анан Масалиевдин да фамилиясын уктук да. Эми бул жагы кандай болуп калат? Эми алар үчүн эми Мадумаров менен Масалиевди, ыңгайсыз кишилерди ар бир жерге кыстарып коюш бир мода. Мен айттым жана, таптакыр саясий көз караштарыбыз дал келбеген, соңку нечен жылдан бери көрбөгөндөрдүн баарын ошол жерден көрдүк деп. Ошол Абылов менин жардамчыма чалган экен, ушундай ушундай Кемпир-Абад жанагы курултайдын чечимин ишке аткарып, бир коргоо комитетин түзүп коелу, мындай бир мыйзамдаштырып коелу деген сыяктуу кылып. Ошол жерге бардык. Мен айттым, бир сунуш киргиздим, бир сунуш. Ал сунуш дагы ошол жерде кечээ дипломат болуп иштеп кеткен инсандарга, жигиттерге айттым: силер дипломатияда элчи болуп иштедиңер, дипломатиялык жол менен, сөз менен Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёевке кайрылуу жасаңыздар дедим. Дүйшөмбү күнгө чейин даярдагыла, ошол кайрылууну кабыл алалы. Себеби ал киши биздикилерден айырмаланып, көптөгөн жылдар бою мамлекеттик кызматтарда иштеген, дасыккан инсан, кадыр барктуу инсан, салабаттуу инсан. Ушундай ишеним артабыз. Кыргыз өзбек ортосундагы чыр чатакты жеңүүнүн бир гана жолу — мамиле куруш. Бир тараптуу басымдуулук менен достук түзүлбөйт. Болгондо дагы Мирзиёев мырза бийликке киргенде, президент болуп, анын керемет сөзү бар болгон да: биз тирешүү үчүн эмес, кызматташуу үчүн иштешибиз керек деп. Не соперничать, а сотрудничать деп. Мына ушул урааны менен келатат: кызматташабыз, бирок жанакындай бир туура эмес, калпсыз иштерге барбайлы. Себеп ал жер туруксуздуктун очогуна айланат, ал жакшы эмес жер. Бул талаш эмес жер, ал боюнча түк маселе жок. Муну биз тарап гана чыгарып аткан сыяктанат. Жасакерленем дейби, жакшы көрүнөм дейби, эмне максатта чыгарып атат, булардын баары белгисиз. Мына өзбек кызматынын, BBC радиосунун кызматы бир видео даярдап чыгарышты. Кыргыздарга ушунча жер кетти деп, кыргыздар биз ушунча жерди алдык деп айтып атат, ошол кайсы жерлер экен деп өзбек кызматы иликтөө жасап көрсөтүп атат. Булар ансыз деле Кыргызстандын жери го, ансыз деле ал жерде кыргыздар жашайт го деп алар көрсөтүү жасап атат. Көрдүңүзбү ушуну? Көрдүк. Мына караңызчы. Андан кийин Бекназаров өзү барып, ушу кетти деген жерлерди көрүп келейинчи, өттү деген жерлерди да көрүп келейинчи деп барып, ал видео тасма жасап таратып атат, жергиликтүү эл менен сүйлөшүп атат. Анан ошол кишилерге кандайдыр бир төңкөрүш жасайм деди, бийликти басып алам деди. Э, айланайын, азыркы бийлигиң арам, арам. Бизде бир айткан сөзүбүз бар, ага бекем турабыз: эшик турса, тешиктен кирген киши эмеспиз биз. Биз колубузда балта көтөрүп, мен айтып атпаймынбы, сиз элестетсеңиз, Дүйшөбаев Чабырадан өтүп баратканын, тосмодон милициялар менен мушташып, Масалиев базган көтөрүп чуркап баратканын, артында тиги Сасыкбаева кетип баратат да, күрөктү көтөрүп алып. Бул кандай, кантип элестетет алар муну? Менимче, ар бир жомоктун дагы чеги болуш керек бир аз. Мынакей, ошо жер деп калдык. Бекназаров дагы өткөндө дал ушул студияга келгенде айтты эле, биздин эле жерлерди алып атыптырбыз депчи. Анан эки жыйын болду да, жабык эшик артындагы эки жыйын болду. Эки жыйында кантип көндүрүп атышат? Садыр Нуркожоевич өзү айтып атат, азыркы кыйкырып жаткандар бул маселе чечилгенден кийин кайра уялып калышат деп атат да. Кандай чечилет экен? Биздин жыйынга катыша алган жокпуз, так кабарыбыз жок да эмне болуп атканын. Кандай чечебиз деп атышат? Ушул биз айткандай болот деп атат. Айтпадыбы, кол коюудан бизди эч ким токтото албайт. Эдил Байсалов да интервью бериптир го, биз токтобой алга жылабыз, кайда кетсең ошондо кет, токтобосоң ары карай кулап кет, бирок жер, суу бул элдин менчиги, бул элдин менчиги. Берилбеген, болбогон жерди берди деп айгай салып аткандарын угуп атасыздар го. Ушул маселелерди мына булар келгенден кийин биз чечип коебуз деп атат да. А кезинде чечилип калган маселелерге булар дома тартып атпайбы. Мына кыргыз казак чек арасы боюнча 2001-жылы чечилген, 2001-жылы чечилген маселени ач кыйкырыкты салып атпайбы мына азаматтар. Ошондуктан булардын бир да бир сөзүнө ишеним артуу өтө оор, кыйын. Бир эле сөзүн кайра кайра эртеси жокко чыгара берет. Сиз өзүңүз айттыңыз, эки жолу жыйын өткөрүп, ким менен өткөрдү? Өзү айтып атпайбы Садыр Жапаров, биз кишилерди тартып келип жыйын өткөрдүк. Эмнеге тартып келесиң, кантип тартып келдиң? Анан айтат, мен Адахан Мадумаровду үйүмө чакырып дейт. А экинчиси айтат, бизге өзү жалдырап суранып кирип келди дейт. Ой, сүйлөшө албайсыңарбы? Мадумаров суранып бардыбы же чакырдыңарбы, кандай дейсиз? Кимисин эмне деп далилдейсиң? Негизи ошол жолугушуу болгон да. Жолугушуу болгон. Ынанып кеткен деди сизди. Эми кирип чыккандан кийин мен эмне үчүн мына кыргыз элине дагы кайрылуу катарында айтып коюшум керек да. Жолукпайсың, кызматташпайсың, андай мындай. Мен жолуккандан кийин булар эмне деп жомок айтып чыгаарын билем да. Мага ынангандай болду, ынангандай болду. Ал сенин оюңда ынангандай болду. Мен ынанмак турсун, мен айттым ошол учурда, жок, бүтүн эл күбө, ошол жерде катышкандар, Мадумаров жалгыз сүйлөшкөн жок. Элге барабыз дедим мен. Эгерде эл ошол жерден аябай туура кылыпсыңар, биз утуптурбуз, азамат, керемет, баатырсыңар силер деген болсо, мен келип колдоп берем, барып элди угабыз. Макул, элди болсо элди угабыз деди дагы, барып алып эл менен кандай сүйлөшкөнүн өзүңөр көрдүңөр. Ушундай да, бүтүндөй эле бүт сөздөрдүн баары айтса жараша берет экен да булар. Ошол Өзгөндө өткөн жолугушууда президент менен Мадумаров тиреше кетиптир деген дагы сөз болду. Эмне себептен мындай тиреш, жаңжалдаша кеттиңиз? Ал жерде чай талашып же момпосуй талашып же боорсок талашып эмес, ушул эле маселе, принципиалдуу маселе. Бул принципиалдуу маселе, буга биз тикеден тике турабыз. Ал жерден биз эч качан позициябыз дал келбейт. Жер маселеси, суу маселеси боюнча эч качан дал келбейт. Мына ушундай. Өзбекстанга, ошо Мирзиёевго кайрылабыз деп атканда, ал түшүнөт деп мындай көкүрөгүмдө мындай бир жылуу сезим бар да. Мына ушул кичинекей, бизге таандык болгон жер үчүн кичине маселе, бул талаш жок маселе. Ушул жер үчүн эки өлкөнүн ортосундагы мамилени бузуп албайлы деген кадамга ал киши барышына көзүм жетет. Себеп, дагы бир жолу айтам, ал киши аябай акылдуу киши. Эми сиз элестетиңиз, 1 700 000 000га чейин суу сакталат. Бул Кыргызстандагы көлөмү боюнча экинчи деп айттым. Эгер макул, азыр зордукка салабы, күчкө салабы, эмнеге салса, шайтандын алдына түшүп алып өзүнүн максаттарына жетишкен болсо, макул, кийинки окуя кандай болуп өрчүйт? Булар мурдунан алысты көрбөй атпайбы. Мен жана сизге башында айтып бербедимби, ушул суу, кыргыз суусу кийин барып мунайдан кымбат болот, күйүүчү майдан кымбат болот десем, каткырып күлүшкөн деп айтпадымбы? Азыр ушу эки эсе кымбат болуп атпайбы. Эртеңки 10 жылдык. Бул суу жылы, суу таңкыстык жылына айланат. Буларга ал жер керек эмес. 4,5 миң гектар жер Өзбекстандын тагдырын чечпейт. Кеп маселеде, сууда. Кытайга деле Өзөн Кууш кереги жоктой эле сезилген, бирок ал жерде Сары Жаз, Сары Жаз деген керемет күркүрөп аккан, күн түн 365 күн токтобой аккан мөңгү суусу, ошол керек болчу. Алар алга карайт, биздикилер эртеңкисин да карабайт. Мына ушул жер кетсе, кандай болуп өсөт кийинки жагдай? Суунун үстүндөгү жак, бүтүн кыргыз айылдары суунун жогору жагында. Биздин кыргыз өлкөсүнүн керемет, жараткандын берген бир керемети ушунда турат: бир тамчы суубуз дагы транснациональный эмес, бөтөн өлкөдөн агып кирбейт. Биздин мына суубуздун бир тамчысына чейин кыргыз жеринин аймагында түзүлөт, куралат. Мисалы, Америка Виктория каналын Канададан алып, Түркия, Болгария, мына ушул сыяктуу болуп каналдар агып кетет да. Германиядан Швейцария, Швейцариядан Германияга, Норвегиядан Голландия, ушул сыяктуу болуп келген сыяктуу эле. А биздики бир тамчыга чейин өзүбүздө куралат. Бул жараткандын берген чексиз, чексиз, чексиз байлыгы. Эми ошол суунун жогору жагындагы калган айылдар катуу тиштенип, өжөрлөнүп, өчөшүп, а булар айтып атат: чек ара тоспойт. Чек ара тоспосо, эмнеге чек араны белгилейт? Өзбекстандын чек арасынан кыргыздын тышканы да өтө албайт. Ушундай болсо, эртең ошол жер накта жанагы коопсуздук очогуна айланат да, эң жаман жерге айланат. Үстү жактагылар сууну көрүнгөн жака буруп, ташып, антип мынтип тартып кете турган болсо, Өзбекстандын дээрлик 1 миллион гектарга жакын жери суусуз калыш коркунучунда турат. Бул өтө кооптуу, бул стратегиялык объект. Эгер жамандыгын ала турган болсо, сиз билесиз, суунун башында тургандар сууну булгап коюп, эмнелерди гана жасабай атышат. Мына кезинде Алмаз Шаршенович айтса, көбү түшүнбөй, каткырык салышкан да. Эгерде биздин Нарын суусу кокустан, кудай сактасын, булганып кете турган болсо, канча миллион калк жашаган өрөөн жокко чыгат. Мына ушундай кырдаалды жаратыштын кажети барбы? Менимче, кажети жок. Бул жагынан сак болуш керек. Эки өлкө отуруп, аябай катуу ынтымак менен ушул кезге чейин, мына Турдакун Усубалиевич жазгандай, 10 жылда 10 кадам дагы жасаган жоксуңар, милдетиңерди аткарган жоксуңар дегендей, андан бери мына 65-жылы ошол келишим түзүлгөн болсо, 58 жылга баратат. 58 жылда жасабаганын эми жасайбы? Союз мезгилинде, союз кагып турган мезгилде жасабаган азыр эгемен өлкө болгондо жасайбы? Бул эмне деген жомокту айтышып атат булар? Ошол сыяктуу бул баягындай өтө курч, баягы ширеңке жаксаң тутанып кетчү аймакка айланбаш керек. Ошондуктан муну Мирзиёев мырза түшүнөт. Ошол кишиге кайрылалы. Ошол киши муну туура түшүнүү менен: «Ой, жигиттер, кызуу кандуулукка алдырып коюпсуңар, биз аны талап кылган жокпуз», — деп, ушул сөзгө барар деген үмүт менен кайрылуу жасайлы деген гана сунуш киргиздим мен. А мунун эмнеси жаман? Эгер биздикилердин баары дүлөй болуп, уккусу келбей атса, көргүсү келбей атса, акыры экинчи тарапка кайрылууга мажбур болосуң да адам. Кандай дейсиз? Бир үмүт, ал дагы бир ушул ийгиликке жетүүнүн бир жолу да. Анан жана Акыл Казакович Айтбаев аябай керемет карта менен түшүндүрүп берди, ушул күнгө чейин биздин менчикте турат деп, ал жердеги турган эки кичи ГЭС дагы кыргыз аймагында турат деп. Эми аны алып барып дагы 48 саатка деп, эми 2 айга камайбыз деп атат. Акыл Казакович Айтбаев деген бул жигит, бул кой оозунан чөп албаган жигит. Бул мындай бир катуураак сүйлөп, бирөөгө кыйкырып да сүйлөп көргөн эмес. Бул өзүнүн аялына, өзүнүн кыздарына, неберелерине дагы бир катуураак сүйлөп койгон киши эмес. Эми ушул кишини төңкөрүшкө даярдадың. Эй, айланайын, бир нерсени бир окшоштуруп айтыш керек да. Мен жана. Айтып өттүм, эми кайталабайын. Кечээ бирөө собол салыптыр: Кемпирабад ушундай маанилүү болуп атса, сыягы Кемпирабадтан кабары жок окшойт да, билбейт окшойт ал жерде. Ошондой болуп атса, биякта элдер кыйкырып атса, башка депутаттар, башка саясатчылар, башка коомдук ишмерлер, Кыргыз Республикасынын баатыры делгендер эмнеге унчукпай атат? Демек, бийлик туура жасап атыптыр да же башка бир маселе барбы деген суроол салыптыр да. Буга кандай дейсиз? Аябай керемет суроо. Мен көптөн бери айтам: ай, кыргыз аксакалдары, уч аксакалдар, жамбаш баш аксакалдар, аксакалдык милдетиңерди аткарасыңарбы? Эмне калды силер көрбөгөн? Жок дегенде, айланайын, бир соңку бир кездерде ушул элдин ай, азамат, ушу аксакал экен дегендей болсом, бир сөз айтпайсыңарбы деп эчен жолу кайрылып келем го. Алардан үн чыкпайт. Мен жана кечээ ушул жабык эшик артында өткөн сессияда да айттым: баары моундай бир томолок темирдин кулу, бир томолок темир. Же баатыр болом, же Манас алам, же эл акыны болом, же эл жазуучусу болом. Ушул кыргыз кулчулук, бул наамдын, атак даңктын кулдугу уруп калышты. Элдин батасын алайын, элдин оозунда калайын, тарыхта ушундай өзүм жабыр тартсам дагы, кара кылды как жарган сөзүм менен калайын деген аксакал жок азыр, интеллигент жок. Тескерисинче, баары бөйпөңдөп, өрмөлөшүп, бир дасторкондун четинде отуруп калганына бактылуу сезишип, мына ушундай бир өтө баягы Кетбука жазгандай, кылгылыкка кыргызды кылганга сак болгон дегендей, кылгылыкты кылып, акырын кылтыйышып отурганына менин да аябай зээним кейит. Мен балдарымдын алдында да жооп бере албай атам ушул суроолорго. Неге? Эмнеси калды эми? Айтпайбы, дебейби, кой деп койбойбу? Илгери, билесизби, мына ушул Жедигердин журт башы Манас баары чогуу Ысык Көлгө баратып, ошо бир сөз айтып койгондо, Манас камчы менен чаба берген экен. Жедигердин, азыр атын унутуп турам, бир уруу башчысын. Ошондо Бакай Манасты катуу кагып, Манас, Манас деп койсо, дардайып кетет экенсиң, үйлөп койгон чаначтай чардайып кетет экенсиң, токтот деп катуу каккан. Манас ошондо кечирим сурап токтогон. Мына эмне деген улуу инсан, эмне деген улуу адамдардын урпактары. Бүгүн биз эмне болдук, эмне болдук? Тескерисинче, кой жүктөгөндөй кылып жүктөп барып, бу жерге барып сүйлөйсүң десе, ал жерге барып сүйлөп, бул жака чыгасың десе, ал жака чыгып, жетелеме болуп калган. Ошентип баатыр болгондон көрө, ошентип атак даңк алгандан көрө, канча эл артисти бар, канча эл акыны бар, канча эл жазуучусу бар, канча Манас орденин көкүрөккө тагып жүргөндөр бар. Манастан айланып гана кете тургандар го алар. Кандай дейсиз, баатырдыктан эмне пайда? Мына жана бирөө айтып атты эле, ушул кыргыз баатырлары эмеге чыкпайт, 28 баатыр бар экен деп. Мен айттым: 28 баатыр фашизмден СССРди коргоп калды эле. Ичинде биз көкүрөк кагып, мактанып, кай жерге барбайлы башыбызды көтөрүп, сыймыктануу менен айтып жүргөн Дүйшөнкул Шопоков. 28 баатыр ошо Москвага киргизбей кармап калган эле. А бүгүн, бүгүнкү баатырлар Москваны эмес, айланайын, бүгүнкү баатырлар ошол жанагы Дооронбек Садырбаев айткандай, элим деп кан жүткүргөн балдарыңа каш айгыр качан арка бел болосуң деп, ушул жок дегенде эл бел болбосо дагы, ушул зыян келтирбей эле турбайбы дейм да. Артынан келип найза сайбай эле турбайбы дейм да. Жок, артынан келип найза саят да. Ошо Манас дагы ушул бирөөнү киргизип берген да, Манасты эч качан ала албайсың дегендей, ушу киргизип берип, ичинде жүрүп, тыңчы болуп, бир гана учурда алат экенсиң, бир заматта аласың, ошондо башка учурда ала албайсың. Кайсы мезгил болгон? Таң супа тартканда дейт. Супа тартканды кыргыз түшүнбөй калды, таң агарып келаткан мезгил. Ошондой мезгилде эмнегедир бул турат экен дагы, бүтүндөй кийимин чечип, жуунуп, даарат алып, анан намазга кирет экен. Намазга кирген мезгилде сайып калсаң, сайып калдың дейт. Мына дал ошол мезгилди күтүп отуруп, анан барып. Жуунуп, гусул алса керек, даарат алса керек. Анан ушундай болуп, анан намазга турган мезгилде келип саятта бүгүн ошол бийлик туура кылып атат деп кыйкырып аткандар дал ошол аркадан келип сайып аткандар да. Тилекке каршы, ушундай. Кечээ эле ушулар Садыр камалып жатканда дагы «Туура камадың, чирип кетсин ошонун нары» деп кыйкыргандар ушулар болгон. Кечээ Сокени ушундай коргоп калабыз, Сокеге тил тийгизбегиле деп мени да сүйрөтпөй койгон ушулар. Бүгүн Соке камалсын деп аткандар дагы ушулар. Оңолбой койдук биз, такыр жыйынтык чыгарбай койдук. Анан азыркылардын бир арамдыгы ушунда турат, айырмачылыгы: өздөрүнө бир 200, 300 баягы бакмаларды таап алган, фабрика деп коет аларды. Отуруп алып, бир эле киши кыздардын аты менен, аксакалдардын аты менен, балдардын аты менен жаза берет. Карасаңыз, бирөөсүнүн сүрөтү жок. Баягы кытай, корей, япон актриса, эстрада жылдыздарынын сүрөттөрүн коюп алышат, ушул кыз экен, ушул жигит экен деп калсын деп. Бул арамдыктын накта ордосу ушул болуп калды, өтө жаман ордосу болуп, уясы ушул болуп калды. Жана Жапаров өзү айткандай, мен ошол жакта жатып эле ар бир эмнеге 25 киши тапканмын, 25 кишиге ар бирине 50гө чейин аккаунт ачып бергенмин дебеди беле. Ошол практикасы менен келатат, ошол мамлекеттик идеологияга айлантырып жиберди. Ошону көргөндөр, мына Абыкеев деген кеңешчиси айтып атыптыр: «Кокуй камалгандардын баарын элибиз колдоп атат» деп. Ой, айланайындар, Аскар Акаевичти айттым эле мен: «Сиз көз айнекти чечиңиз, өзүңүздүн кичинекей дүйнөңүздөн чыгыңыз, элге аралашыңыз дагы, накта ааламды көз айнеги жок карап көрүңүзчү» деп. Бүгүнкүлөргө дагы ошону айтам: чечкиле көз айнекти, чыккыла көчөгө. Силердин өзүңөрдүн бакмаларыңарды, ошол бакмаларды уюштурган үч азаматты өзүнө өтө жооптуу кызматкер кылып алдына алып алган. Азыр бүтүн кудайдан жөө жылаңач качкандар айланасында ошол отурат. Алардын жасаар иши ушул гана. Эгер ошол үчөөнү бириктирип туруп, кошуна өлкөгө бир куттуктоо жазчы десең, жаза албайт. Бирок ушак айың таратуу боюнча мастер, дасыккан адистер да. Мындай суроону бергим келип атат. Бул суроого сизден бөлөк ачык эч ким жооп бербесе керек. Жогорку Кеңештеги болгон окуя, Баткен окуясы болуп аткан учурда, акыркысы болуп аткан учурда Камчыбек Ташиевдин сиз айткан эки жашик автоматты парламенттин жыйынына алып келгени боюнча эмне болду эле анда ошол? Залда болчумун. Бул эми жапайы көрүнүш. Муну айткандан бир аз кошуналардан уялам да, кошуналардан уялам. Доско күлкү, душманга табаа болбоюн дейм да. Ай, аттан көрө мен айтаар сөзүмдү айттым. Ошол жерде жабык эшиктин артында аябай катуу айттым, мен ачуу айттым. Эми муну баягы жакшысын ашырып, жаманын жашырып калчу жагдай ушул. Бирок мезгил келет, Мадумаровдон катуураак кылып айтып берчүлөр чыгат. Бир аз убакыт өткөндөн кийин аябай керемет кылып айтып берчүлөр чыгат. Анан мен азыр айтсам, мен дагы бир жолу айтам, ошол кошуналардан уялам. Бизге, кыргызга, өзү тыңчынын деле кереги жок. Алар жактан ар бири өзү тыңчы. Мына кечээ жабык эшик артында өттү деген сюжеттерин BBC каналынан чыгып атат деп атпаймынбы. Ошол сыяктуу эле менин сөзүм дагы алардын табасын кандыргандай же чырагына май тамызгандай болбосун кошуналарга. Ошону кое туралы, кандай дейсиз? Бирок айтаарымды аябай катуу айткам кезинде. Өз убагында айтылбаган чындык жалганга караганда көбүрөөк зыян тийгизет дейт да. Протоколдор боюнча, протокол, протокол деп эле айтып келатасыз. 39-протокол жана башка протоколдорду мындай көрдүңүзбү өзүңүз? Жок. Депутат катары? Жок. Башка депутаттарчы? Жок, эч ким көрө элек. Тажикстандын УКМК башчысы ачык эле турат деди го эле го. Алар үчүн ачык, алардын өлкөсүндө ачык турса керек, бирок бизде жабык, бизде жок, колунда көрө элек. Кечээ Чыңгыз Айдарбеков мырза деле айтпадыбы, комитеттин төрагасы катарында мен биринчи көрдүм, башка эч ким көрө элек деп. Кайдан көрөбүз? А биздин депутаттар азыр ушундай да, көрбөй туруп деле добуш бере берет да. Коркунуч ушунда туруп атпайбы. Мен барам да, айланайын, кесиптеш. Мен түшүнбөй калдым же сен көрдүңбү, ушуну окудуңбу десем, жок дейт. А кандай эми түшүнөсүз да деп коет. Мына ушундай түшүнөсүздөөлөрдүн ортосунда калып атпайбызбы, чыркыраган бойдон калып атпайбызбы, ушундай да. Бирок күндөн күнгө мен кесиптештерге ыраазычылык билдиришим керек, күндөн күнгө жылыш бар. Себеп баары эле баатыр болуп туулбайт да, баары эле академик болуп туулбайт, баары эле депутат болуп, саясатчы болуп туулбайт. Барып барып көрүп, көнүп, көп нерсеге көз ачылып, көп нерсени түшүнүп келаткан жаштарыбыз бар. Ошолор мага мындай бир үмүт отун кичине жандырат да. Билесизби, жаман киши каталык жасаган киши эмес дейт, жасабаган киши эмес дейт. Жаман киши каталык жасап алып, ошо каталыгын оңдобогондук жаман дейт. Билбегендик да күнөө эмес, билбегендигин билбегендик күнөө да. Ошол сыяктуу билбей жасап алгандар бар, билбей айтып алгандар бар. Акырын акырын келип, менимче, парламент өзүнүн ушундай чагылгандай болуп кеткен бир сөзүн айтаар учур келет деген үмүт менен келатам. Ушундай эртеби кечпи айтат го деген баары бир баягы өчпөгөн үмүт бар. Ушул жерден менде суроо жаралды да, кандай кылып түзүп берсем экенин билбей атам. Азыркы парламенттин, деги эле парламенттин, биздин парламенттин табияты кандай? Көп учурда, мисалы үчүн, өткөнкү бийликтерде, өткөнкү чакырылыштарда деле ушундай эле нерселер болгон да. Моуну өткөрөсүңөр, муну өткөрөсүңөр деп, баягы күчкө салып койсо эле, үндөбөй, адыбей быдыбей өткөрүп койгон учурлар деле болгон да буга чейин деле. Аны четке кага албайбыз, азыр эле болуп калган жок да. Эмне себептен эми депутат өзүнчө инсан да, өзүнчө личность, эмнеге өзүнүн оюн менен ойлонуп, өзүнүн эрки менен ошого колдоп же колдобой кое албайт? Эмне коркунуч бар дегеним, ушундай суроо жаралат да. Балык деле кайырмактан чыгып кеткиси келет да, аябай туйлайт го тартып келатканыңда, бирок илинген да, кызыл кекиртектен илинип алып атпайбы. Биздикилерде дагы ушу илинчектер көбүрөөктүр да. Анан бирөөнүн алдында милдеттүү: мени ушул киши алып келген, эгер ушул киши болбосо, мен депутат болбойт элем, менин ишим каралып аткан мезгилде ушул киши кой деп токтотуп койгон. Билем мен көптөгөн кесиптештерди, эми алардын абийиринде болсун. Тилекке каршы, канчалык мына дүйнөгө болгон сүйүү, махабат көбөйүп кетсе, ал акыретин ойлобой калат, кийинкилигин ойлобой калат. Ушул баленин баары мына жалган дүйнөдөгү жыргалчылыкка болгон махабаттан чыгып атат да, кийинкисин ойлобой атат. Жана сиз айтып аткан биздин аксакал баатырлар деле ошол эртеңкисин ойлобой, бүгүнкүсүн гана ойлоп атат, 5 күндүк өмүрүн ойлоп атат. Ошон үчүн чыкпай атат да. Кулчулук адамдын каалоосунан пайда болот. Эгер адамда каалоо бийликке, байлыкка, кандайдыр бир тамак ашка, оокатка, атак даңкка болгон махабат болбосо, ал эч качан бийликке кулдук урбайт. Мына, мисалы, Жусуп Баласагын, Токтогул, Барпы, Тоголок молдо, мына ушул кишилер бийлердин, манаптардын ат кошчусу болуп, жанында коштоп жүрсө болот эле да. Бирөө да коштобой койду да, бирөө да арзымат болгусу келбей койду да. Мына Токомду деле ушул сен ушундай каршы сүйлөпсүң, сен анжан чогуу тополоңуна катышыптырсың, айланайын, Кетмен төбөдө жаткан кыргыз кантип Андижан, мына бүгүнкүдөй да, сен Андижан көтөрүлүшүнө катышыптырсың. Андижан каякта жатат, Кетмен төбө кайда жатат? Ошондой кылып колун кайрып алып кетип баратса, жүздөгөн кыргыз карап туруп берген да, кош, Токо, кош деп коюп. Бүгүн деле жанагы сайттарда карасаңар, момундай кылат: биз силер менен аягына чейин тургула, артка кайтпагыла. Өзүң жатасың, өзүң жатасың го, жылуу диванда жатасың, чай ичип атасың. Сиз айтып аткандай, каяктан пайда болот деп аткандар, ушундай табиятынан баягы. Сойлогуп жүрүүчүлөр учууга милдеттүү эмес дейт го орустар, «Рожденные ползать летать не должны» дегендей. Алар табиятынан сойлоп жүрүүчүлөр классына кирип калган да. А ошол маселе ушунда турат: сойлоп жүрүүчүлөрдү эмне үчүн Жогорку Кеңешке алып келген? А ошолорду алып келгендиги үчүн алар билет, ошого милдеттүү болуп калган үчүн байланышып калган. Себеби ал билет, кожоюн жок болсо, эртең өзү да жок. Кээ бир азаматтар бийликке жеткенде чакчаңдап кеткенин билесизби? Мен жаныбарлар дүйнөсүн жакшы көрөм да, ошолорду карайм. Анан спорт канал карасаңыз, жолбарс токойдун падышасы, джунглинин падышасы. Ошол келсе, кыткылыктап күлүп, дарактын үстүнө чыгып алып, маймыл үстүнө сийип атат да. Жолбарстын үстүнө аябай күлүп атат. Маймыл күчтүүлүгүнөн эмес, дарактын бийиктигинен жолбарстын үстүнөн күлүп атат. Кандай дейсиз? Эгер ал дарак жок болсо, күлмөк турсун, жүрөгү жарылып, ошол жерде жан берет. Ошол сыяктуу эле кээ бир жетекчибиз деп жүргөн, кээ бир чоң кызматка жетип алдык деп жүргөн азаматтардын кызматы жок болсо, алар эч ким эмес, алар эч ким эмес. Мына кечээ эле мен үстүмдөн карап деп жүргөндөр менен батада, тойдо эмне кылып каласың, кандайсыз, Адам, кандайсыз, Адам? Мен айтам: мен туруктуу, мен турган жерде турам, өзүң кандайсың? Жүрөбүз, жүргөнүңө шүгүр. Адам кызматына көппөш керек, бүгүн бар, эртең жок. Байлыгына көппөш керек, бүгүн бар, эртең жок. Адам күчүнө да, кубатына да көппөш керек, себеп Аллах кааласа, бир күндө алсыратып коет. Адам баягы канчалык акылдуу болсо, ал ошончолук ийилип жүрөт да, ошончолук жерде жүрөт. Тилекке каршы, Абай айткандай, акылдуунун колундагы мылтыктан акылсыздын колундагы келтек коркунучтуу дейт. Мына мылтыкка караганда келтек көбүрөөк зыян келтирип коюшу мүмкүн экен. Кандай дейсиз? Бийлик деген ушундай. Бийлик деген, мен жанагы айткандай, бийигирээк жерге чыгып алсаң, керек болсо жолбарстын үстүнө дагы сийип ойносоң болот, ушундай. Мыкты аналогия. Акыркы суроом болсун. Жыйынтыктоочу деңиз. Жыйынтыктоочу суроом болсун. Садыр Жапаров, азыр кыйкырып аткандар чек ара маселеси боюнча кийин уят болосуңар, уят болушат, көрөсүңөр деп атат да. Кээде ушул ой келеби сизге? Азыр Кемпир Абад жер берилбесин деп тызылдап атасыз, балким башкача чечилип калып, ушундай болуп кетеби деп мындай бир Жок. ойлонбойсузбу? Ал булардын оюнда ушундай, уят болуп калат деп. Ар бир киши өзүнүн уятын ойлосун. Бейшебек Акунович деген мыкты залкар инсан бар эле бизде, депутат. Абсамат Масалиевич, Орозбек Дүйшөевич, үчөө аябай жакын достор. Бейшебек Акунович бир жолу ушул көлдө мен бала чакам менен жүрсөм, айланайын, мен Адаханушка дечү эле эркелетип, себеби мен атам экөө курдаш, биздин үйдө болуп, үйдө конок болуп, атам менен таанышып, абдан мындай бир жакшы, бир курактагы инсандар да, бир жылдык инсандар. Анан мен ушундай эркелетип койчу дайым. Эми менин айылыма келип калыптырсың, мен уктум, ушул жерде абам бар эле деп айтпай келгениңе бир аз эмне болдум, бирок жолуң улуу, мен барып, мен сени конокко алып кетейин деп, көлдө жатсам, ушундай аябай көп нерсе айтып берди. Балалык кезин айтып берди. Могул жерде эчки бакчу эле, могул жерде кой бакчу эле, могул жерде кулундардын аркасынан торпоктор, могул жерден сай деп, аябай керемет. Ал Омар Хаямды которуп, Омар Хаямдын ырларын жазган инсан да. 11 жыл министрлер кеңешинде, совет доорунда 11 жыл башкаруучу болгон киши, бир канча райондордо биринчи катчы болгон киши, залкар киши. Ошол киши. Өзүнүн тарыхын, өзүнүн балалыгын, ыйлап жүрүп чоңойгонун, көлдүн жээгине келип алып эмне деген армандарын айтканын ушунчалык керемет айтып берди. Мына, кайтыш болоордун алдында 3 күн башта жолугуп калдык. Мен ооруканага барсам, ал киши ооруканада жаткан экен. Ошол эле Акыл Айтбаев экөөбүз аябай уят болдук. Жакшы ниет менен, жакшы. Мен да жатат элем. Мага бир тоого чыккан киши бир нерсе жакшынакай кылып, жанагы кекиликтин этинен тамак жасап келиптир. Анан ошонун алып атабыз, бир саны калып калды. Анан мен угуп калдым, бешөө акын ушул жерде деп. Кокуй жана билбептирбиз дедим дагы, жанагыны кичине табакка салып туруп, бешөө акынычка ооз тийгизели, курсагын тойгузалы эмес, ооз тийсинчи ушул нерсе деп, эми кай берен деп, ошол табакка салып кирсек, Бешөө Акынович «Мир, который окружает нас» деп китеп окуп алыптыр. Мен айттым: «Бешөө Акынович, ушул сизге кызыкпы?» — десем, «А как же» деп коет. А как же, кызык да, бизди эмне курчап турганы. Өзү аябай кыйналып атыптыр, бирок китеп окуп атат. Бүгүн биздин жаштардан китеп көтөргөнүн көрбөйм, көрсөң, көзүңдөн жаш чыгып кетет кубанычтан. Анан мунуну сизге ооз тийсин деп келдим эле десем, «Үй, айланайын, ушунун баары магабы?» — деп каткырды да. Муну кандай кылып жейм эми, муну бөлүштүрүш керек башкалар менен дегендей кылып. Ушундай тамашакөй киши. Аскар Акаевич трибунада турганда биринчи катарда отурат эле. Ушул киши ушундай суроо берди: «Аскар Акаевич, балдарыңыздын келечегинен коркпойсузбу?» — деп. Бул 2004-жылкы окуя, 2003 бекен. Ошондо Аскар Акаевич трибунадан түшпөй туруп айтты: «Ар ким өзүнүн баласын өзү ойлосун. Сиз өзүңүздүн балаңызды ойлой бериңиз, менин балам боюнча, балдарым боюнча ишиңиз болбосун», — дегендей кылып койду. Ушул Бешебек Акынович айтты: «Мен эчен эчен ушуну элпек бала, жакшы бала деп, өзүм ушул управ делами болуп жүргөндө, мындай көзөмөл салып, мындай кылып жүргөн бала элем. Ушул кишиден ушул сөздү уктум», — деди. Бирок тарых кандай кылып койду? Бешебек Акынович керемет инсан катары, кыргыздын аксакалы катарында калды. «Өзүңүздү ойлоңуз» деген киши кандай болот, тарых билет. Муну эмнеге айтып атам? Ар бир киши өзүнүн жасаган иши менен, өзүнүн айткан иши менен калат. Ошол сиз айтып аткандай, кийинкилигин ойлосо, уялып калат деп атпайбы. Өзүн ойлосун, өзүн ойлосун. Себеби мен билем, биздин мынабул жерибиз кыргыз жери экендигин билип, мен ушул жерде топурак чачып, кечээ аскерден келген кезимде дагы атам экөөбүз ушул жерге балыкка барганбыз. Кечээ курултай өткөн жерден бир 500 метр арыраак жерде, ошол жерде аябагандай бир керемет канал, дарыя болчу. Ошол жерден балык кармачубуз. Атам эмнегедир «Жүрчү, экөөбүз балыкка барып келели» деп, мага аябай картайып калгандай көрүнгөн. Көрсө, ошол мезгилде азыркы менден 6 жаш кичүү болгон экен. Ошондо 50 жашта болгон экен, 51 жашта. Мага картайып калган киши көрүнчү. Ошо атам торду тартса, кыйналып калбаса экен деп, «Ата, таштап кое бериңиз» дейт элем. Ошол кезде биз ары жактан балыкты айдап келип, атам торду момундай тартканда, жок дегенде бир 2-3 килограмм керемет балык чыкчу. Мына кандай жер болчу. Ошол жерди менин чоң атамдын, чоң атамдын атасынын, атамдын киндик кандары тамган, издери калган жерди мен ушул туура чечилип атыптыр деп берген болсом, бул дүйнөнүн мага кажети жок, бул дүйнөнүн мага кереги жок. Ошондуктан айттым гүлүн көккө сапырабыз деген кишилерге: атып, Касым Тыныстановго окшотуп, өрттөп, күлүмдү кемпир абадтын үстүнө чачып эле деп, бирок мен айтканымдан кайтпайм деп. Бекер айтыптырсың сен, үйгө чакырып, мындай кылсам, андай, мындай кылсам, анан макул болгондой болду. Кызылдай калып. Ал жердеги болгон маселеде биз кемпир абадтын маселеси чыга элек болчу. Түп түз туруп эле туура эмес маалымат тарата бериш азыр мода болуп калды да. Чоң рахмат, Адахан Кимсанбаевич, убактыңызды бөлүп, ушул маек куруп бердиңиз. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Силерге да бар иштеги бар нерсени айтып алууга мүмкүнчүлүк жаратканыңыздар үчүн ыраазычылык билдирем. Аманчылык болсун, жакшылык болсун. Сиздерди дагы Жараткан өзү коргосун. Кыргызстанда азыр акылдуу болуш коркунучтуу. Ошол акылдуу өсүп келаткан жаш, ой жүгүртүү кабилети бийик инсандардын бирисиз, Самат мырза. Жараткан Аллах өзү ушундай бир өз алдынча ой жүгүртүүгө мүмкүнчүлүгү бар азаматтарды, жигиттерди, кыздарды. Биздин кеп саныбызда эмес, сапатыбызда. Сапатыбыз аябай начарлап кетип баратат. Саныбыз өскөн менен, 7 миллион деп жар салган менен, ошол баардык нерсени окуп, билип, аңдып, сезимтал болгонуңуз үчүн мен сизге чын дилден ыраазычылык билдирем. Себеби бул кооптуу коом, кооптуу заман. Сиз бирөөгө караганда бир нерсени көбүрөөк билсеңиз, демек, сиз ал кишинин алдында душмансыз. Сиз билип турган нерсеңизди айтып койсоңуз, сиз эл бузарсыз. Бизде ошентип эле айтып келген. Кечээ эле Сооронбай Жээнбековдор айтып келген, ага чейин Бакиев деле айткан, багын көтөрө албай кетишти деп. Жок, айланайындар, мына Жапаров айтып атпайбы, келген эле кызмат сурайт экен деп. Айтчы, ким сурады, ошолордун фамилиясын айтып койчу, эл билсин. Ким кызматтын кулу экендерин айтып койчу, билсинчи эл. Кандай дейсиң? Мисалы, Исхак Масалиевди кандай кызматка десең, барбайт ал. Мадумаровду канча гана президенттер кандай гана кызматтарга чакырбады, мен абсолюттук түрдө барбайм. Ал эмес, Жогорку Кеңештин комитетине да барбай атпайбызбы биз. Андай жомокторду башка жерде айтыш керек, башка кишилерге айтыш керек. Ошондой. Рахмат сизге да.